Азамат, сен калба бүгүн арманда. Аябай колду чабышмак сен жумгалдан аял алганда. Эсиңдеби, бир жолу ак талаага барганда, Аалы, Жеңиш төртөөбүз аябай обон салганда? Ошондо бир аксакал азаматка алакан жайып, ал жерден бата бере салганда, ошондо аксакал киши кеп айткан, билесиңерби эмнени айткан? Азаматтай баланын ак талаагаңа атайлап бир сулуу кыз берелик да, күйөө бала кылалык деп айткан. Ошонун баарын, азамат, бул жагынан балбансың, Жумгал менен ак тала Нарындын кызын чаңгансың. Анан карайлап барып, азамат, кара балта жеринен ошо келинчегиңди алгансың. Акын деген ошондой таке, кубантат экен ордону. Айтышып жатып, азамат, бул жерден аял ал дедиң болжолу. Эй, тең келген акын деп жүрсөм, тетири кеттиң ойлору. Ары булускаң айтышсам, акындар менен тартышсам, азамат, акылдууң акын болобу? Аксакалдардан бата алсан, акылдууң акын болобу? Же барган жерде айтышып аял ала эле берсеңер, катындууң акын болобу? Ал ырас айткан сөзгө дил болдуң, азамат менен бир болдуң. Айтышкан эле жерлерден аял ала берсем, мен айтышпай эле тим койдум. Эй, кагылайын жанага, ал жагын айта бербестен акындыкка дил койгун. Эми жамгыр жаап турса да, такемде чеке тердейби? Саяктан чыккан акынсың, сапатын колго бербейби? Суусамыр чүйгө карайт да, самапал дешет сен дейди. Анткениң акындар айтат кеп менен. Ак мөөр кетип жантайга болот дагы жетпеген. Айласы жок кеткенде болотуң күндөң эстеген. Сен ак мөөрдөй айым эмессиң, чүйгө неге кетти элең? Абалтан элең акындар ырдаса сөзү төгүлгөн. Чүй жака жакын деп айтат, Кулжугаштын балдары чүй тарапка бөлүнгөн. Болбосо чүйдүн элдери Курманкожо Кулжугач эл журтуна барганга жанталашып сүйлөшүп аябай кептен салганго. Сары Өзөн чүйдүн элдери Сары Өзөн чүйгө кашайып, жер жетпестен кең чүйгөн өздөрү батпай калган. Ал эми суу самырда көкө менен шар суусу агып бир жаткандай убага, эл көңүлүн саяктар алып бир жаткан убагы. Чүйгө эмнеге кошулдуң деп сурайсың, Сары Өзөн чүйдү суу самыр багып бир жаткан убагы.